Бүгүнкү күнгө карата эл аралык каржы уюмдардан 338 миллион доллар алынды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында вице-премьер-министр Эркин Асрандиев билдирди. Анын айтымында учурда 338 миллион доллардын 207 миллион доллары пандемияга байланыштуу чыгашаларга, анын ичинде саламаттык сактоо тармагынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин чыгашаларына, айлык маяна, жөлөк пул, пенсияларды төлөөгө жумшалды жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууга сарпталган. Калган 131 миллион доллар улуттук банктын эсебинде турат. Тышкы жардамдардан түшкөн каражаттардын бир бөлүгү ишкерлерди каржылоо жолу менен экономиканы калыбына келтирүүгө жумшалат. Бүгүнкү күндө аталган сумманын ичинен 3,2 миллиард сомго жеңилдетилген насияларды 5000ге жакын ишкерлер колуна алып иштетип атышат. Бул каржылоо бүт республика боюнча бүт аймактарда катышып аткан 11 банк аркылуу жүргүзүлүп атат. Бүт аймактар камтылган.